тилсиз жоо дейт. Ошол өрттү жеңип, өз өмүрү кылдын учунда турса да, бирөөлөрдүн кызыкчылыгын ойлоп, өзүнүн өмүрүн тобокелчиликке салган кызматкерлерибиз бар. Алар кимдер экенин өзүңүздөр баамдасаңыздар керек. Албетте, ал өрт өчүрүү кызматкерлери. Алар бул учурда тикесинен тик туруп кызмат кылып келишет эмеспи? Манас жаңырыгы телеканалында кесипкөй берүүсүндө бүгүн дал ушул кесип жана кесиптер туурасында баяндайбыз. Көрсөтүүбүздүн башында эле биз өрт өчүрүүчү кызматына кабыл алынып жаткан жумушчулардын сабагына туш болдук. Команданын башчысы Мусабеков Алтынбектин айтуусу боюнча ар бир өрт өчүрүүчү топто 15тен адам болуш керек экен. Ар бирин психологиялык жана физиологиялык жактан тарбиялап, андан соң жумушка кабыл алаарын билдирди. Биздин бөлүк Свердлов районунун өрткө каршы бөлүмү бул жерде иштегениме 6 жылдын жүзү болду. Ушул кесипти сүйүп, жана ошондой эле ушул кесипке элге кызмат кылайын деп келип иштеп атам. Биздин бөлүктө Свердлов районунда 4 смен бар. Ар бир сменде 15тен бала иштейт. Биз өрткө чыккан убакта көбүнчө азыркы учурда жол эрежелерин бузган айдоочулар көп. Мисалы үчүн служебный машина болгондуктан аябай катуу өрт болуп атса, ошону түшүнбөгөн айдоочуларыбыз бар. Сигнал менен барсак, тосуп алат, кээ бирде кыйкырып, анча-мынча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жетип барабыз. Техника көп, азыркы учурда кышкы мезгилде тайгалак жол эрежелерин сактап барууга жана бат барууга аракет кылабыз. Өрт учурунда биз 5 мүнөт убакыт берет, алыс каралык болсо 10 мүнөт. 10 мүнөт 5 мүнөттүн аралыгында биз тез аранын ичинде барып калышыбыз керек. Ошол аракетте жетүүгө бизге кээде ушу шаардагы тыгындар көп учурда тоскоол кылат. Ошого карабай биз иштеп аракет кылып жатабыз. Кээде чоң өрт кырсыгы катталган учурда азыр милиция тарапка чалып, 102ге чалып, ГАИ тараптан биз чакыруу берип, алар дагы бизге жардам көрсөтүп, ошолор аркылуу какой-то бир жол эрежелерин жаап берип, ошол жактан биз өрттү өчүрүп, ошол учурда өзүбүздүн машиналарыбыз менен бат-бат каттап, техникалык коопсуздукту сактап өчүргөнгө аракет кылабыз. Ошол биздин мэриядан жана ошондой эле МВДнын ДПСтер жанагы ГАИ кызматкерлери дагы жардам берип, ошолор чогуу тыгыз байланышта аракет кылып атабыз. 불타오르네. Мына урматтуу көрүүчүлөр, бул биздин бирдиктүү нөмөр диспетчерлик кызмат. Жанагы биздин жарандар өрт болгон учурда 101ге чабат, ошо 101 ушул жакка түшөт. Ушул жакта биздин диспетчер кыздарыбыз өрт жөнүндө маалыматты алып, анан автоунааларды чыгарып, алардын иштеп жаткан маалыматты ушул бирдиктүү нөмөр кызматы аркылуу алып турабыз. Өрт куткаруу кызматы 20 жылдан ашуун эмгектенип келе жаткан улук диспетчердин билдирүүсүнө караганда, бир күндө 300дөн 500гө чейин чалууларды кабыл алаарын кошумчалады. Бул кызматка келгениме 20 жылдан ашык болду. Убагында биздин убакта аябай чоң өрттөр болчу. Анда завод фабрикалардын баары тең иштечү. Анан ал убакта дагы бир союз ураган убакта айлык албай жылдап иштеген убактылар болду. Бирок ошол маалда биздин жетекчилигибиз айтчу, кетпегиле, айлыгыңар да көбөйөт, баардык жакшы шарттар түзүлөт деп, ошон үчүн кетпей иштеп калганбыз. Ошол эң оор убакта айлык албай иштеген маалдарда болгон. Азыркы убакта жаш кадрлар көп эле, колубуздан келишинче болгон тажрыйбабызды үйрөткөнгө аракет кылып атабыз. Жаш кадрлар даярдап атабыз. Бул мындайынан жеңил көрүнгөн менен, жылуу жумшак жерде отуруп жеңил көрүнгөн менен, бул жерде иштеген диспетчер кызматкерлердин тезирээк кабыл алып, тезирээк кыймыл аракетинен башка бир адамдын өмүрүнө байланыштуу болот да. Ошон үчүн бул аябай кылдаттык, аябай чоң
салым кошуп жакшынакай иштеш керек да. Шаарда болгон бүткөн көчөлөрдү баарын билбесе дагы ошол тез жөнөтүп, тез алып ошол чалып аткан адамдын, жардам сурап чалып аткан, үй күйүп атабы же жол кырсыгы болгон адамдын канчалык деңгээлде тезирээк алып, тезирээк жөнөтсө, биздин өрт өчүрүүчү балдар ошондой тезирээк барышат дагы, тезирээк жардам беришет да. Бул ошон үчүн кыймыл аракетинен адамдын өмүрү дагы тиешелүү да, тиешелүү. Бир күндө орто эсеп менен 300, 400, 500ке чейин де чалуу болот. Это бул деген өрт болбогон күндө 300, 400, 500ке чейин чалуулар боло берет. Анан кийин азыркы жаңы эме боюнча башка 109га, башка кызматтарга чалгандар бизге деле кошо берет. Бирок деген көп адамдар эчтекени билбей сураш үчүн баары деле 101ге чала беришет. Чалуулар аябай көп болот, бирок ошолордун ичинен бизде болгон 8 линия, анан чын эле өрт болуп чалып аткандар ошолор дагы бар да. Ойноп чалгандар да бар. Кичинекей балдарына телефондорун берип коюп, ойноп чалып эме кылгандар да көп. Абакта отургандар көп чалышат. Ушундай чалуулар боло берет да. Статистикага таяна турган болсок, 2016-жылда республика боюнча 4000ге чукул өрт кырсыгы катталган. Анын ичинен 70ке жакыны өмүрү менен кош айтышкан. Жана жабырлануучулардын саны 70тин тегерегинде болгон. Бул жөнүндө өрттү ыкчам анализдөө бөлүмүнүн башчысы Сталбек мырза менен маегибизди уланттык. Саламатсызбы? Саламатсыз. Эмне үчүн бул кесипти тандап алдыңыз? Эми мындай да, азыркы күндө бизде республикабызда өзүңүз билгендей көп кесиптер бар да. Мисалы мен өзү аскердик кызматты өтөп келгенден кийин менин улуу агаларым, эжелерим милиция органында иштеген да. Анан мен ошо башында мен да оюмда милиция органдарына кирип иштейм деп келип, баягы бизде военно врачебный комиссия деп коет. Ошол комиссияны өтүп бүткөндөн кийин ошол убакта ошол өрттөн сактоо кызматында мага ошол баягы шопур болуп, атайын автоунаага шопур болуш үчүн место болуп калып, ошого кирип кеткем. Ошол боюнча келип иштеп баштагандан баштап мага жагып, ошондон кийин иштеп калдым да. Негизи бул өзү менин оюм боюнча бул аябай өтө керектүү кесип. Баягы биздин өлкөбүздө экономика өйдө болот, ылдый болот. Баягы өйдө болгондо ар кандай кызматтар ачылат. Ылдый болуп калса ошо кызматтардын баары жабылып калат. Бирок бул өрт өчүрүү, андан сырткары жана куткаруу кызматы, мисалы алып кетсек, ошол эле жанагы врачтар, мындай кесиптер бизге баягы республикада кандай кырдаал болбосун, бирок бул кесиптер керек болгондугу үчүн мен ушул кесипти тандап алгам да. Кызматкерлердин жарата алган учуру болобу? Эми негизи бизде статус военнослужащего деген бар да, положение бар да, о прохождении военной службы деп коет. Биз өзүбүз аскер кызматкери болуп эсептелгенден кийин ошол жерде атайын социалдык корgoолор каралган. Бирок мындай айтып кетсек, эми ал баягы дайыма эле иштей бербейт. Аны мисалы эми бизде деле сиз айткандай жанагындай учурлар болот. Ошо өрт өчүрүп жатып, жаракат алып андай болуп калат. Анан бирок бизде көбүнчөсү баягы министрлик тараптан, агенттик тараптан баягы ардак грамота же болбосо баягы атайын арналган ошо медальдар, эрдик кылган үчүн ошол бизде мисалы өрткө каршы кызматында бизде көп кызматкерлер бар. Мисалы жана эрдикти алган, мисалга айтып өтсөк, полковник Алжанов 96-жылы жана газ провод жарылганда ошол жерде өчүргөндүгү үчүн эрдик медалин алган. 001 номер менен биринчи Кыргызстанда ошол баягы медаль алган да. Андан сырткары баягы өрт учурунда эрдик көрсөткөн үчүн бизде да ушундай медальдар министрлик тараптан ардак грамоталар берилип турат. Андай учурлар болгондо жумуштан кетүү ойлор келди беле? Эми сиздин бул сурооңузга мындай жооп берсек, бизде баягы билбейм, биз баягы союз тарап келатканда чоңоюп калганбыз, биздин тарбиябыз ошо союздук болуп калганбы,
ушу келгенде бизде действительно баягы сиз айткандай кыйын учурлар болгон. 1 жыл, 1,5 жылга чейин айлык маянабызды бербестен биз ошондо дагы ошого карабай иштеп келгенбиз. Ошол маалда действительно баягы биздин кээ бир кызматкерлер чыдабай жумуштарды таштап кеткен учурлар болгон. Бирок биз болсо иштеп келе жатабыз, дагы эле иштей беребиз. Айлык маянаңыздар канча? Эми айлык маянаны мындай айтсак, ал эми ар бир адамдын өзүнүн иштеген баягы иштөө убактысына, мөөнөтүнө стаж деп коет го, ошосуна жараша болот. Анан мындай кыскача алып айтканда, жаңы келип жумушка орношкон өрт өчүрүүчү балдардыкы 6.000ден 8.000 сомго чейин да. Анан баягы улам жыл өткөн сайын, ошо стаж кошулган сайын 5%, 10%тен кошулуп турат да. Иштөө графиги кандай? Биздин иштөө графигибиз эми мындай айтсак болот да, атайын көчүрмөн кызматта турган өрт өчүрүүчүлөрдүкү 1 сутка иштейт, анан 3 сутка бош да, эс алат. Бул эми баягы эмгек кодексине жараша ар бир адам суткасына 8 сааттан ашык иштебеш керек да. Ошону мындай алып караганда, ошол 8 саат 1 сутка иштегенде 24 саат иштейт да, 24 саат иштеп, анан кайра ошол баягы эс алуу күндөрү ошо 3 күнгө туура келет да. Ошондо 3 күндө бир турганда, ошондо бир айда суткасына 8 сааттан иштеген болуп эсептелет да, күнүнөчү. Элдин коопсуздугу үчүн ар дайым кызмат кылып келесиздер. Ал эми майрам учурларда иштөөгө туура келип калса, бул учурду кандай чечесиздер? Сиз өзүңүз айтып өткөндөй, бул майрам учурларда элдер майрамдайт. Анан биздин кызматыбыз өзү элдин коопсуздугун, ошол өрт болуп кетсе, ошону убагында барып өчүрүү болуп эсептелгендиктен биз наоборот ошол элдер майрамдап жаткан учурда бизде күчөтүлгөн режимде кызмат өтөйбүз да. Атайын министрликтен буйругу менен бизде приказ буйругу менен неме чыгат, деги график дежурствочу. Ошол график дежурствону утверждайт, анан ошо графиктин негизинде жерлерде бизде күчөтүлгөн режимде суткалык наряддар турат, ошону менен өтөт да. Апрель-июнь окуяларында өрт өчүрүү кызматы кандай кыйынчылыктарга кабылды? Эми бизде мындай айтып өтсөк, сиз айткандай, мисалы 2005 жылкы революцияда мен ал кезде Бишкек шаардык өрткө каршы кызматынын номер 11 бөлүгүндө ага инспектор болуп иштегем. Ал маалда бул 11 бөлүк өзү жанагы өкмөттүк үйлөрдү кайтаруу боюнча бөлүк да. Ошол бөлүктө мен ага инспектор болчумун. Биз ошол убакта жана үстүдө айтып өткөндөй эле күчөтүлгөн режимде баягы даярдык жүргүзүп жаттык, өзүбүздүн кызматыбызды кылып аттык. Бирок өзүңүздөр билгендей ошо революция болуп, баягы өкмөт үйүн талкалашты, тияктыман талкалады. Биздин балдар келип өрттү өчүрүп жаткан маалда ошо баягы мародерлор деп коебузбу, ошолор келип биздин балдарды сабап кеткен күндөр болду. Бирок биз ошонун баарына карабастан биз дагы эле иштеп жатабыз. Анан бул жерде айта кетчү нерсе, негизи бизде көп эле кыйынчылыктар бар да. Ошол сиз айткандай, ошо апрель окуясы, июнь окуясы Оштогу. Ошонун баарында тең, мисалы Ошто бир эле маалда, ушу 1-2 күндүн ичинде 600-700 өрт кырсыгы катталды да. Анын баарын бизде жумушубуздун өзүнүн башы негизи өрттүн алдын алуу, өрттү өчүрүү, өрттү өчүргөндөн кийин ошону иликтөө жумуштары бизде жүрөт да. Ошонун баары бизге аябай көп кыйынчылыктар туудурду да. Ошондо мисалы Ошто болгон окуяда бизден ушул республикадан тандап балдарды алып барып, ошол жакта өзүнүн курамы жетишпегендиктен бияктан алып барып ошол жерде болгон өрттөрдү иликтөө иштерин жүргүзүп аттык да. Бирок бүгүнкү күндө биздин иштибиз жакшы эле деп айтсак болот да, мындай канааттандыралык депчи. Бишкек шаары боюнча канча өрт бөлүмү бар? Бизде мисалы бизде Кыргыз Республикасы боюнча айыл жерлеринде дагы өрт өчүрүү бөлүктөрү бар. Ошонун баардыгын алып караганда бизде 85 өрт өчүрүүчү бөлүктөр бар да. Унаалар жана өрт өчүрүү шаймандары жетиштүүбү? Эми өзүңүздөр билесиздер, бизде өрт өчүрүүчү унаалар бүгүнкү күндө жетиштүү деп айтыш бул жаңылыштык болуп эсептелет. Анткени бизде азыркы күндө республика боюнча бизде 337 автотранспорт бар да. Анын ичинен 49 бирдиги бузук абалда да. Эми бүгүнкү күндө жүрбөйт да. Анан бизде акыркы жолу 2009 жылы Россия Федерациясынан 87 бирдик алынган.
жаңы үлгүдөгү автоунаалар бар, цистернасы 4 тонна суусу менен да. Эми алар деле чынын айтсам бул биздин республика жетишсиз да. Бүгүнкү күндө дагы 200дөн ашык автоунаа керек да, бизгечи дагы сатып алышыбыз керек. Бирок өкмөттө өзүңүздөр билесиздер, финансылык каражат кичине кыйыныраак болгондуктан азырынча бул суроо каралбай келе жатат. Бирок Кудай буюрса өлкөбүз өнүгүп жакшы болуп кетсек, может дагы транспорт алып бизде көбөйөт деп ойлойм да. Кабат үйлөрдөн чыккан өрттөрдү өчүрүү кыйынчылыкты туудурат экен. Бишкек шаары боюнча бир эле автоунаа бар экен, анын дагы абалы начар экен. Жакынкы күндөрдө автоунаа алуу же болбосо ушул маселени чечип берүү планда барбы? Сиз айтып өткөндөй, бул бүгүн туулган маселе эмес. Бул көптөн бери айтылып келе жатат. Бизде бүгүнкү күндө жана сиз айткандай көп кабаттуу үйлөрдө өрт өчүрүүчү атайын унаалардан бирөө деп айтсак, эми жаңылыштык эмес, ал бирөө деген элге туура түшүндүрүш керек. Мындай да, бизде 10 этажга 9 этаж имаратты өчүргөнгө атайын унаалардан мисалы Бишкек шаарында 3 бар да. Жалал Абад областында бирөө бар, Ош областында 2 бар, Таласта бирөө бар. Ушундай областный центрларда бирден деле бар да. Мындай жалпы жонунан алганда бул аздык кылат. Дагы элечи, анткени өзүңүздөр айткандай, мына республика чоңоюп атат, көп кабаттуу имараттар көп салынып атат. Анан жанагы жалгыз эле техника деп айткан, бул жалгыз техника, бул бизде автомобиль коленчато подъемный деп орусчасын айтканда, бул жана өрт өчүрүүчү автоунааларда анын бийиктиги 50 метр да. Бул 50 метр деген мындай алып карасаңыздар, 16 этаждагы өрт өчүргөнгө ылайыкташтырылган да. Ушул 50 метрлик автоунаа бизде чынында республика боюнча бир эле техника бар. Мында тоже Россия Федерациясынан алганбыз. Бүгүнкү күндө иштеп жатат. Бирок баягы суроо туулуп атпайбы? Сиздерден башка да журналисттер болобу, башка эле мындай жарандар болобу? Аларды дайыма кызыктырып келет да. Анткени Бишкекте 16 этаждан өйдө же болбосо 16 этажга чейинки имараттар аябай көп да. Анан бул коркунуч туудурат, конечно, анткени бир эле маалда ушундай имаратта 2 жерде же 3 жерде өрт чыгып калса, биз шартыбыз жок болуп калат да. Ошону чыгып өчүргөнгөчү бир жагына барсак, бир жагына бара албай калабыз да. Бул өтө кандай десем, мындай өтө кооптуу маселе да. Эми муну сиз айткандай биз ар дайым өзүбүздүн министрликке, ошондой эле правительствого, өкмөткө, жогорку кеңешке биз каттар менен кайрылып, мунун баары тең элдин ошо депутаттардын дагы, правительствонун да баарын тең карамагында турат. Баары тең эле алып беребиз деп аракет кылып атат, бирок бүгүнкү күндө бул маселе чечиле элек да. Көбүнчө өрт кырсыгы эмнеден келип чыгат? Эми баягы статистикага алып карасак, өрттөрдүн бирден бир себептери өрткө этиятсыздык менен мамиле кылуу, балдардын шоктугунан, ошондой эле жанагы электр жабдууларын туура эмес колдонуудан келип чыгат да. Ушул өрттөрдүн мисалы быйылкы үстү-үстө жылы 11 айдын ичинде 3528 өрт катталды. Анын ошонун ичинен мындай статистиканы алып карасак, анализдеп карасак, 51,5% бул баягы жеке турак жайларда чыгат да. Өзүңүздөр билесиздер, бул баары тең адамдык факторго тиешелүү да. Бирок баягы алдын алуу иштерин алып барып атабыз. Өзүңүздөр көргөндөй телевидение аркылуу, радио аркылуу, газета беттерине макалаларды чыгарып атабыз. Баягы өрт коопсуздугун, мындай элементарный өрт коопсуздугун сактаңыздар депчи. Бирок ага карабастан өрт боло берет экен. Бүгүнкү күндө ушу республика боюнча 66 адамдын өмүрү ушул өрттүн кесепетинен келип чыгып атат да. Анан эми бул негизи азыраак болгонго биз дайым өзүбүздүн аракетибизди кылабыз да. Өзүбүздүн иштерибизди так жана убагында аткарганга иш алып баруудабыз. Маегиңиз үчүн чоң рахмат. Ар бир кесип ардактуу деп айтылат. Дал ушул түйшүктүү кесипти аркалап жүрөсүз. Элдин алкышын алып, элдин батасын алып, ар дайым ийгиликтерди жарата бериңиз. Чоң рахмат. Сиздерге да мен айтып кетерим, сиздердин да ишиңиздерге ийгилик. Ушул биздин кесипти элдин арасында баягы жайылтууга көрсөтүп, жакшы жактарыбызды кылганыңыздарга сиздерге да чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Өмүр
алтындан кымбат. Анын ар бир мүнөтүн пайдалуу эмгек менен элиң эскергендей кылып өткөрсөң, жашоодо өкүнүч болбойт экен. Дал ушул ураанды бекем туткан өрт өчүрүүчү кызматкерлер дагы катарыбызда бар. Ал эми биз болсо ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүдө жолугушканча аман туруңуздар.